Дубайдагы шейхтердин эң кымбат нанына обзор. Канча сом экенин билип, вы будете в шоке. Роликти аягына чейин көр. Бул саякатка 100 миңдеген акчаны ТикТок рилске кыска сатуучу роликтерди тартып, жеке брендимдин, продукциямдын брендин элге таанытып тапкан акчама келдим. Сага да үйрөтөм 2 жуманын ичинде сатуучу роликтердин базасын. Шапка профилдеги ссылканы басып, «Блогер бол» курсуна кел. Шейхтерге нанды күнү түнү ушинтип ысык түрдө берет жана колдо жасалган сары май менен. Бул ушундай кичинекей эле кусочек нандар 1500ден 2000 сомго чейин. Курица менен спагетти заказ кылдым. Мен ойлогондон дагы порциясы чоң. Дирхам менен эсептегенде арзандай эле көрүнөт, бирок сомго которгондо 3000 сомго жакын болот бул спагеттинин баасы. На десерт Мишлен жылдызы бар шеф повардон жасалган чизкейк заказ кылдым. 2000 сомдук чизкейкке я думала, будет больше. Өмүрү мындай кымбат чизкейк жеп көргөн эмесмин. Келгиле, эми ушул моментти дагы видеого тартып алыш керек да. Өзүңдү сүйүп, барктап, баалаган изысканный тамактарды жеген мага абдан жакты. Көзүңдүн кара.